Вот по поводу того, что мы сейчас разговаривали. Кыргызча. Өлкүндө мына азыр ушул аскердик соттон биз дагы күбө болуп отурабыз. Мен жеке өзүмдүн оюмда, дегере юристтердин оюнда дагы акыйкатсыздык себеп дегенде ушул тергөө амалдары бүттү деген менен баары бир баш чарасын оштурбай алып кетип атат Өмүрбек Чиркеевич. Өмүрбек Чиркеевич ак экенин баары далилдейт, мезгил далилдейт. Ал Өмүрбек Чиркеевичти чыгарып берип койгон күндө дагы Өмүрбек Чиркеевич эч жакка качмак эмес, эч жакка. Себеп дегенде Өмүрбек Чиркеевич өзү келген ушул мамлекетке бул жерде калыстык, акыйкаттык болот. Бул жердин сотуна ишенип, ушул жерде мен өзүм актыгым далилдейм деп керек. Анткени Өмүрбек Чиркеевич ишенген ушул Кыргызстанга ал өзүнүн бүткүл өмүрүн арнады. Кыргызстандын мыйзамдуулугуна, Кыргызстандын конституциясына, Кыргызстанда бир ак так калыс мыйзамдар иштесе экен деп арнаган, Кыргызстанына ишенип келген болчу. Бирок тилекке каршы мына көрүп турабыз, акты кара кылган заман болуп атат. Анткени Өмүрбек Чиркеевич ушунча өзүнүн өмүрүн арнаган Өмүрбек Чиркеевич Кыргызстанда саясатка. Дегеле Кыргызстандын тарыхындагы, жаңы Кыргызстандын тарыхындагы Кыргызстанга бирден бир эмгек кылган саясатка ким десек, мен Өмүрбек Чиркеевичти айтар элем. Ошол кишинин бүгүнкү күндө мына түрмөдө камалып, анын укугу кордолуп жатканы. Кордолуп жаткан себеби бир алыста жүргөн башка өлкөнүн тургуну Маневский деген шылуундун сөзүнө ишенип, ал Маневский өзү да жок бул жерде, ал айтып коет экен, башка өлкөнүн тургуну кетип калат экен. Ошентип биздин эр азаматтарыбызга жала жабылып, көө жабылып, мына ушинтип түрмөдө, мына ушинтип турак берип жатканы аябай өкүндүрөт. Бул биздин бийликтин абдан туура эмес, натура иш кылганын белгиси деп ойлойм.